Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге арзан баага коюлган, сатыла турган бир бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Ооба, достор, жаңы домдон бир бөлмөлүү квартира 45 миң долларга бааланып сатыкка чыгып аткан кези негедир арзан, ээси ынсаптуу экен и бир аз акча дагы керек болуп атат дейт. Дареги Черемушка, Сулайман Тоо көрүнүп турат. МЖК 2 деп издеп келе бересиздер. Мына эски домдор бар. А могул жакта жаңы алты этаж домду көрө аласыздар. Бир подъездүү, лифти бар. Бешинчи этажга чыксаңыздар, бир бөлмөлүү квартира сатылат. Өйдөдө дагы бир жилой этаж бар. Акыркы этажда жашап калат экенмин деп ойлобоңуздар. Сиздер көрүп жаткан ушул квартира сатылат. Бир комната, санузел, кухня, зал. 34-35 ушундай квадратурада экен. Жаш семьялар, каякта жүрөсүздөр? Мына сонун бир комната таап койдум силерге. Паровой батарейкалар бар, отопление иштейт, решетка менен балдар түшүп кетпейт. И айнектерди ачсаң дагы мындай кыйла салкын экен. Ремонту дагы жакшынакай. А могул жагы болсо баарыңыздар билген кухня. Жеңелерибиздин офиси деп коем. Стиралка жаңы, гарнитур бар, суу чыгат, холодильник бар, газ бар, көрүп атасыздар. Мына свет жандырып коелу, мына. Товарный вид. Көрдүңүздөрбү? Анан буюм тайымдар калат, кудай буюрса. Мына. Анан калтырып кетсе керек. Мына, достор. Эми буюм тайымдарын калтырып кетсе, туугандар, сиздерге эле жакшы да. Аны алыш керек, муну алыш керек деп кыйналып отурбайсыздар. Баардыгы даяр экен. Баасын азыр айтайынбы, шок болосуздар. 45 миң доллар баасы. Эски домдон азыр зорго берет да бир комната квартиранычы. Ал эски дом, а бул жаңы дом. Этажы 5. Өйдөдө дагы бир этаж бар. Баягы акыркы этажда жашап калат экенмин деп кыжылат болбогула. Салкын дагы экен, азыр айнектерин ачып койдук. Мына бул жакта күзгүлөр бар экен. Ээсинин номерин экранга жаздым. Баасы 45, кеми бар. Сүйлөшөсүздөр. Аракетти кыла бериңиздер. Аракетти кыла бериңиздер.